Жалпыңыздарга салам. Бүгүнкү чыгарылышта жүзүм тууралуу, анын кургатылган түрү, мейиз жөнүндө дагы сөз кылмакчыбыз. Жүзүмдү биздин заманга чейинки мезгилдерде эле адамзаты пайдаланганы маалым. Ага далил катары байыркы грек уламыштарын, Мисирдеги фараондордун күмбөздөрүнө чегилген сүрөттөрдү алууга болот. Мекени жана качан пайда болгону так аныкталбаганы менен байыркы мөмөнүн жалгыз ага арналган атайын илим бар. Ампилография айлана чөйрөнүн жана адам баласынын таасири астында жүзүмдүн өзгөрүшүн изилдөөчү илим. Өзгөрүшүн гана изилдеп тим болбостон адамдар жүзүмдүн дарылык касиетин да терең үйрөнүшкөн. Атүгүл анын мөмөсүн жана ширесин ооруларга каршы пайдаланып, ага ампилотерапия деген ат ыйгарышкан. Жалпы эле кактарды пайдалануунун алдында анда калып калган чаңдардан, химикаттардан арылуу максатында бир сыйра жууп салыңыздар. Эгер аны кайнак суу менен жуусаңыздар, андагы витаминдер агып кетиши ыктымал, андыктан жылуу суу менен жуусаңыздар эң жакшы. Ал эми жүзүмдүн кургатылган түрү мейиз организмге керектүү Б, С витаминдерине, глюкоза, фруктозага бай жана ашказан ичегилердин иштешин жакшыртат. Жүрөк, кан тамыр ооруларын алдын алып, бөйрөктүн иштешине да көмөктөшөт. Ал эми кызыл жүзүм кандын курамын жакшыртып, гемоглобинди жогорулатат. Мөмөнүн пайдасы тийиш үчүн аны туура тандоо да маанилүү. Дүкөндөрдөгү мейиздердин сырты жалтырап турган болсо, демек, мындай өсүмдүктүн сыртына май сүртүп салышкан болот. Андыктан мындай кооз көрүнүштөгү жүзүмдү сатып албай эле койгонуңуздар эң туура. Кактардын анын ичинде мейиздин сакталуу мөөнөтү 6 айдан 12 айга чейин. Ал караңгы, кургак жана салкын жерде сакталууга тийиш. Мейиздин бир нече түсү бар, алар сары, күрөң жана кара. Бул үчөөнүн ичинен эң пайдалуу деп карасы эсептелинет. Курамында B1, B2, темир, калий жана магний витаминдери камтылган. Бул витаминдер уйкусуздуктан, жаман маанайдан арылтууга көмөктөшөт. Жүзүм тууралуу бир нече кызыктуу маалыматтар менен бөлүшөлү. Украинада аты жүзүмдүн урматына коюлган изюм шаары бар. Жүзүмдүн дүйнө жүзү боюнча 8000ден ашуун сорту бар. Данеги жок дагы сорттору кездешет. Алар Акташ, Бедона, Александрит, Ванесса, Ак Кишмиш. Жүзүм өзгөчө Кавказ элинин тамактарында кеңири колдонулат. Данегинен май алынып, ал косметологияда укалоодо кеңири колдонулуп келет. Мына ошентип кезектеги чыгарылыш аягына чыкты. Биздин максат сиздер үчүн дайыма пайдалуу кеңештер менен бөлүшүү. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнчө.